Мунун баягы сегиз депутаттардан канча бар калды, канча бар жерде азыр? А? Эми силерден шайланып келген. Азыр эми силерден бир каттык сураныч мына элдин атынан. Бешөө келген эскилер. Элдин атынан. Анан кийин мына эми, кудай кааласа, мына Алтынбек жакшы иштеп атат. Көз тийбесин. Эртеңки шайлоодо башка бурулуп кетпейин. Биз силерди шайладыкпы, силер эми Алтынбек шайлап бергиле. Ана, кайтаргыла деген. Себеби жемекти кусмага бар дейт. Силер бизге ишенгенден силер эртең Алтынбектен колдоп койгула. Бизге ишенбегиле. Себеби булар азыр бул эртең башка бирөө болсо, башка бирөө болгон болсо, ал келип, ол дагы уяк менен топтойго чейин дагы 3 жыл, 4 жыл өтүп кетет. Алтынбек, эртеге жакында шайлоо болот экен, укам. Эми алдыңа койгон максаттарың бар, ойлоруң бар, ишке ашыра турган кызмат иштериң бар. Ошонун баардыгын убакыт таап ишке ашырыш үчүн сага мүмкүнчүлүк беребиз, сага ишенебиз. Ушу депутаттар, ушул эл, көчөнүн эли чогулуп, кошулуп сени колдойбуз, ука. Илайым, кудайым жолуң ачсын сенин. Өкмөт болуп дагы иштей бер. Алтын, анын кылган ишиң байсалдуу болсун, бала чакалуу бол, тан саатыны кадыр явнык берген. Жумурай журтубузга, элибизге, журтубузга башчылык кылган турасың, ушуларың азыр кетпесин. Тан саатыны кадыр явнык берсин. Аллаху акбар. Кан барба балам.